айдын аягында кийинки айлыгың келгиче акчам кайда, мен акчамдын баарын эмне кылдым деп эле баарыбыз эле отуруп калабыз. Бирок ушул нерсени бизди беймаза кылган ушул суроону өзүңдөн сурабай калуу үчүн акчаңды контролдоп, чыгашаларыңды анализдеп, канча акча коротуп атам деп өзүңдү бир тизгиндеп алган абдан маанилүү. Анан ден сак мамиледе бүгүн дал ушул чыгашаларды кантип контролдосом болот, азыраак акча кантип коротом, финансы адистери, мен өзүм финансы адиси катары дагы кандай бул нерсеге кеңештерди берем, кандай эрежелерди отургузуп алсам болот деп негизги 5 категорияга бөлүп айтып берейин деп чечтим. Биринчи, бюджет жасап чыгашаларыңды анализдөө. Негизи эле акча чогултам деген киши, негизи эле финансылык план түзөм, жашоомду бир нукка салам деген адамдын сөзсүз түрдө бюджети болгону абдан маанилүү. Бул нерсе өзгөчө жаш үй бүлөлөргө аябай абадай суудай керек нерсе. Азыр үй бүлөдөгү ден сак мамиле кура албай, түгөлөрдүн ортосунда конфликттердин жаралып атканына дагы ушул акчасын жакшылап контролдой албай, жашоосуна ары тартса ары, бери тартса бери жетпей, бир жетишсиздиктен же болбосо туура эмес короп аткандыктан дагы беймаза болуп көп түгөлөр да урушуп талашып атышат. Түгөлөрдүн эле ушул жөнөкөй эле бир көйгөйү үй бүлөлөр арасында чоң чыр чатакка дагы айланып, тууган туушкандардын баары аралашып, булар эмнеге үй албайт дагы деле деген сыяктуу бир татаал маселелерге айланып кетет да. Ошол үчүн ар бир адамдын студент кезинен баштап, эң жакшысы балдарыңарга кичинекей кезинен, мектепте окуган кезинен эле үйрөтүп койсоңор, бюджет жасаганды, бир жумада канча акча коротом, бир айда канча акча коротом, кайсы бөлүгүн сактап калам, чогултуп калсам болот, бир нерсе сатып алсам болот деп анализ жасап, мындай акчасын башкарганды үйрөтүп койгон абдан маанилүү да. Анан бюджет демекчи, чыгашаларыңды, кирешелериңди жазасың да, анан ошол жерде чыгашаларды жазып аткан абдан маанилүү да. Бюджеттин биринчи тепкичи катары, мисалы, үйгө таза бүт салыктарды төлөп бүткөндөн кийин чөнтөгүмө канча акча кирди деп жазгандан кийин, анан анын астына чыгашаларды жазып, анан ошондон кемитип баштайбыз да. Анан чыгашаларды жазып атканда дагы эки негизги категорияга бөлүп алган абдан маанилүү. Сөзсүз корото турчу чыгашалар, мисалы, ижараң, балаңдын мектеби же болбосо эң негизги корото турчу тамак аштарың, аларсыз жашай албайм деген сөз корото турган чыгашалар. Анан кийинкиси сөзсүз эмес корото турган, мындай аларсыз деле жашай алам деген чыгашаларың болот да. Мисалы, кийим-кечек сатып алуу, ресторандарга баруу, эс алуу деген сыяктуучу. Мисалы, ошолорду анализдеп эки категорияга бөлүп алып, кийинкисин сөзсүз эмес дегендерди дагы, мисалы, биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү деп балким бир маанилүүлүк деңгээлине жараша дагы бөлүп алып, анан ошол жерден чыгашаларыңды контролдогон абдан маанилүү да. Анан эгер ошондой чыгашаны 1 ай, 2 ай, 3 ай жазып чыксаңыз, анан бири-бирине салыштырып көрүп, анан көрсө ушул нерсени азайтып койсом, менин чөнтөгүмдө кала турчу, чогулта турчу акчам ушул болот турбайбы деп, анан мындай 1 айдан 1 айга салыштырып караган дагы аябай маанилүү да. Биз кичинекей кезибизде биз базарга барып келгенден кийин, мамам үйгө келгенден кийин бүгүн эмне сатып алдым мен деген, мисалы, 5000 сом менен чыккам, канча чөнтөгүмдө мынча эле сом калыптыр, эмне алдым деп жазып, анан кирген чыккан акчасын баарын жазып, эң негизгиси ушу короткон акчасынча жазып, аябай анализдейт эле да. Өзгөчө өзү биздин атабыз жалгыз чоңойтуп аткан эне үчүн бул аябай биздин келечегибиз үчүн аябай чоң маанилүү болгон экен деп ойлоп калдым. Себеби бизди окутканга кудурети жетти. Кыргызстандан эле эмес, чет өлкөдөн да окуганыбызга шарт түзбөргө кудурет жетти да. Көрсө ошол нерсенин баар нерсенин ачкычы өзүнүн киреше чыгашаларын, өзгөчө чыгашаларын контролдоп, бир дептерге жазып, анан анализдеп, анан акчасын, чөнтөгүн башкарганга мүмкүнчүлүгү болгон экен да. Эгерде ушул видеону угуп аткан болсоңуз, буга чейин бюджет жасап көргөн болбосоңуз, бир дептер ачып, чоң Excel'де, компьютерде жасай албайм десеңиз, дептер ачып деле кирешеңизди, чыгашаңызды ар бир айды жазып баштооңузду сунуштайм. Бул нерсенин жыйынтыгын 1 айда дароо көрбөсөңүз да, 4-5 айда канчалык сонун жардам бергенин, өзгөчө сиздин менталдык абалыңызды жакшыртууга жардам бергенин аябай байкайсыз да. Анан экинчи, акча коротпойм деген айларды уюштуруп алуу да. Бул айларды дагы сөзсүз бир эреже катары колдонсо болот да. Буга чейин айтып бербедимби, сөзсүз корото турчу чыгашалар, анан мындай сөзсүз эмес чыгашалар деген сыяктуучу. Ошол сыяктуу экиге бөлүп алгандан кийин, сөзсүз эмес деген чыгашаларга, мисалы, бул айда, мисалы, август айы келет атат, балким июльда жасап алсаңыз да, август айында мен ушул нерселерге акча коротпойм деп өзүңүзгө эреже берип алсаңыз болот да. Балким, мисалы, күндүз жумушка баргандан кийин ресторандан, кафеден кирип тамактана турган болсоңуз, 1 ай бою мен тамакты үйдөн сала барам, контейнерге көчөдөн тамак жебейм, 1 ай бою кофеканага барбайм, же болбосо 1 ай бою балким кинотеатрга барбайм деп, мындай дайыма ай сайын эмес, эми кээ бир айларда ошондой акча чогултуу айы деп
дагы акча үнөмдөө ай деп да жарыялап алган абдан маанилүү. Себеби бул нерсенин эң бир жакшы жери балким сиз өзүңүз аңдабай белгилүү бир нерселерге акча коротуп жүргөн болсоңуз, ошол ай убагында ошол балким кээ бир жыргалчылыкка акча коротуп аткан болсоңуз, ошолорсуз деле жашай алат турбаймынбы, ошонун ордуна башка бир нерсе кылсам болот турбайбы деген түшүнүккө келип, анан адаттарыңыз кадимкидей калыптанып атканын көрөсүз да. Бир нерсени жасап атканда ал нерсенин канчалык сиз үчүн маанилүү же маанилүү эмес экенин билгиңиз келсе, ошол нерсени жасабай коюу, жасабай көрүү дагы абдан сонун жардам берет да. Балким мисалы киного барып жүргөн болсоңуз, ай сайын бир канча жолу ошол акчанын ордуна мисалы бекер мамлекеттик бир топ китепканалар бар, китепканага барып, балким бир жакшы бир китеп таап окуп каласыз. Китеп окуганда да мисалы балким кино көргөндөн да чоң рахат алып, балким сиздин бир жаңы бир китеп окуу деген сыяктуу бир адатыңызда калыптанып калышы мүмкүн да. Анан үчүнчү, коммуналдык төлөмдөрдү азайтуу. Буга чейин айттым, сөзсүз эмес дегенге чыгашаларды азайткан жакшы деп, бирок сөзсүз деген да чыгашаларыбыз бар да, алардын ичинде биздин коммуналдык төлөмдөр. Коммуналдык төлөмдөрдү дагы азайтуу дагы мүмкүн. Мисалы кышында үйдү аябай ысык кайнатып, мисалы футболкачан жүргөн абалда эмес, балким бир свитер эле кийип жүрөсүз. Бир аз салкыныраак кармап, мисалы ошондон да электр энергиясынан же балким газ жага турган болсоңуз, газдан же көмүр жага турган болсоңуз, көмүрдөн да бир аз үнөмдөсөңүз болот да. Эгер үйүңүздө албетте жаш балдар же болбосо ооруган киши жок болсо, дени сак адамдар болсо, белгилүү бир температурада 20-21 градуста эле мисалы жашасаңар дагы болот да. Бул нерсе дагы мисалы кышта октябрь айында үй жылытып баштадым десеңиз, тетиги апрелге чейин бир топ акча үнөмдөгөн болосуз. Анан биз байкабай эле мисалы үйдөгү светтерди, жарыктарды күйгүзүп эле басып жүрө беребиз. Ал күйгүзүп коюп, мисалы туалетке кирип чыккандан, душка кирип чыккандан кийин өчүрбөй канчабыз байкабай басып кетебиз. Мисалы колдонбогон бөлмөлөрдү дайыма күйгүзүп коебуз. Азыр үйлөрдү ремонттоп да шумдук софиттерди орнотуп калбадыкпы? Анын мисалы 2-3 жери күйгүзгүчү бар. Мисалы бирөөсүн өчүрүп койсоң, баарын күйгүзүп алсаң үйүң жапжарык болот, бирок кээде бирөөсүн эле бөлмөнүн бир эле бурчунда турсаң, ошол жерди эле күйгүзүп коюп отурган деле негизи пайдалуу болот да. Ушундай сыяктуу коммуналдык төлөмдөрдү да азайтуу менен мындай чыгашаларыңарды кадимкидей азайтсаңар болот да. Ошол эле мисалы интернет, балким сизге ошончолук көп интернеттин кереги жок, балким мындай азыраак эле тариф сатып аласыз же болбосо жанагы телефонго сатып алып аткан тарифтердин деле ошончолук чоңу сизге кереги жок болушу мүмкүн. Балким арзаныраак деле колдонуп көрөсүз деген сыяктуу коммуналдык төлөмдөрдү дагы азайтуу мүмкүнчүлүгү бар. Бул нерсе мисалы бир айда балким сиз үчүн 200-300 сом эле үнөмдөйт экен, анын эмне кереги бар дешиңиз мүмкүн. Бирок бир жылга көбөйткөндө алар же банана ошол нерсени 5 жылга көбөйткөндө мындай колго кармачуу, көрүнүктүү эле сумма чыгып калат да. Анан 4-үнчү, пайыз көп карыздарды төлөп салуу. Кредит карта колдоносуңарбы билбейм, ошолордун эң пайыздары аябай жогору болот. Андан сырткары балким кредит алып колдонуп аткан болсоңуз, балким ломбардка бир нерсе коюп койгон болсоңуз, анын процентин эле, пайызын эле төлөп коем да тура турсун деп, анан мисалы акчаңызды алып башка бир нерселерге коротуп баштайсыз да. Бирок билинбегени менен пайыздан дагы көп адам чыгашага туш келет да. Пайыздар аябай көп. Өзгөчө Бишкекте, Кыргызстанда пайыздар 30%га, 30%дан да ашык болуп кетет. Мисалы региондордо жана микрокредиткалар аябай көп, микрокредиттик компания сыяктуу уюмдар аябай көп го. Мисалы ошолордун айына мисалы 20 000 сом алсаң, айына мисалы айына 1,5 миң сомдон эле төлөп коесуз, анан 2 жыл төлөйсүз, кутулуп кетесиз деп коет. Мисалы айлык төлөмдөр ай сайын аз көрүнгөнү менен, эгер аны чогулта келсең, бир топ процент төлөп аткан болосуң да. Балким мисалы ошондой кредиттерди дагы, балким мисалы ошону 2 жыл төлөп отурганын ордуна балким 1 жылда эле кутулуп салбаймынбы? Карыздарым бар болсо, үйгө мисалы жаңы оокат сатып алгандан көрө ошол карызды берип салайын дагы, ал оокатсыз деле жашап атпаймынбы деген сыяктуу бир калчап киреше чыгашаларыңарды өзгөчө ушу карыздарды процент деңгээлине жараша дагы, пайыз деңгээлине жараша калчап анализдеп алганыңыз дагы аябай чоң жардам берет. Балким убагында 1 ай, 2 айдын эле пайызы деп көңүл бурбашыңыз мүмкүн, бирок эгер узун убакыттык кредиттериңиз бар болсо, карыздарыңыз бар болсо, бул нерсе кайра эле 1 жылда көрүнбөгөн нерсе 1 жылды, 5 жылды чогулта алганда аябай чоң көзгө көрүнүктүү акчалардын чыгып кеткенин байкап каласыз да. Ошол үчүн кайра эле бул нерсеге ачкыч ушундай анализдеп, чөнтөгүңдүн каякта экенин, эмне кылып атканын жана акчам кайда кетет деген нерсени өзүңүзгө кадимкидей калыптандырып алам десеңиз, бюджет жасаган абдан маанилүү да. Ошол бюджетке дагы мисалы кокус айткан жокмун, кредитиңиз болуп кала турган болсо, кредитиңизди жазып, негизги суммасы кайсы, анан ай сайын канча bundan пайыз төлөп атам деп
кошуп жазып дагы ошону дагы анализдеп көрсөңүз болот да. Балким киреше чыгашалардын арасына, мисалы чыгашалардын арасына кредиттериңизге дагы мындай 2 линия ачып коюп, 2 сызыкча негизги суммасы, анан төлөгөн ай сайын төлөгөн кошумча пайыздар деп, анан пайыздарды дагы мисалы 1 жылда 2 жылда канча төлөгөнүңүздү чогулта калсаңыз, ошо бюджетиңизди ала калып анан көрүнүп калат да, анан ошондо ойлонуп каласыз, бул кредит мага керекпи, кереги жокпу депчи. 5-чи, кээ бир иштерге кызмат алгандан көрө өзүң жасап көрүү. Мисалы айымдар маникюр жасаганды, педикюр жасаганды, чач жасатканды, мисалы азыр тойлор аябай көп болот, жакында күз келип атат, августтан баштап эле укмуш тойлор башталат, барып макияж жасатып кеткен, аябай мындай жагымдуу болгуң келет да, баары бир жакшы көрүнгүң келет, ошолорду жасайсың бирок ошолорду бир адиске барып жасаткандан көрө балким өзүм эле жасап алам, өзүм деле тырмагымды боеп алсам кантет, өзүм деле бутум тырмагын алып алсам кантет деген сыяктуу бир ойлонуп көрсөңөр, балким чач боегонго дайыма адиске барып аткан болсоңуз, балким өзүм эле боеп алам, балким жолдошумду эле айтсам боеп берет, үйрөтүп койсом деген сыяктуу кээ бир кызматтарды дагы кызмат акы төлөп алгандан көрө, мисалы балким өзүңүз алып баштасаңыз да, өзүңүз жасап баштасаңыз дагы, баягы албетте убактыңыз бар боло турган болсо, бул дагы көп акчаны үнөмдөгөнгө жардам берет да. Мен өзүм педикюр, маникюр жасатып салондорго барбайм, бирок тырмактарымды да кооздоп боегонду аябай жакшы көрчүмүн. Анан кийин тырмагымды ушу Канадага көчүп келгенибизге 6 жыл болду. Ошондон бери такыр боебой калдым. Себеби боегонго аябай убакыт керек экен, анан түрдүү боекторду сатып алам дейсиң, анан ошонун баары эле каражат, анан кийин эле кадимкидей өзүм көнүп калдым да. Көрсө ага деле бир топ каражат кетет экен да, билинбеген менен. Эми айымдар деле айтып атат деп ойлоп атсаңар керек, же мырзалар дагы, мисалы машинеңердин дөңгөлөктөрүн өзүңөр алмаштырып койсоңор, майларын өзүңөр алмаштырсаңар, балким дайыма барып машине жуудурабыз да, жуудурат, андан көрө мисалы өзүңүз эле эшиктин алдына же бир арктын түбүнө токтото калып өзүңүз шапылдатып бир омнөттө жууп ийсеңиз, ошол сыяктуу кызматтар да болот го. Мисалы үй алып жылда эле үй ремонттоп беребиз да, кыргыздар. Мисалы бирөөлөр жалдап келген убагында, мисалы жумуштан кийин 1-2 жума өзүм эле актап сырдап коем, өзүм эле ушуну ремонттоп коем деген сыяктуу башка бирөөлөргө төлөй турчу нерсени дагы балким өзүң жасасаң дагы бул үй бүлөлүк бюджетке аябай чоң пайдасы тиет дейт да. Өзгөчө албетте шартыңар бар болсо, албетте мен өзүмдү комфорттуу, рахатта жыргап жашагым келет, андай кызматтар сөзсүз алам десеңиз, албетте бул сиздин табитиңиз, сиздин жашоо образыңыз. Бирок эгерде чыгашаларымды азайтам, дагы көбүрөөк акча чогултат элем деп, азыр эмне кылсам деп ойлонуп биле албай турган болсоңуз, ушул нерселерди дагы ойлонуп көрсөңүз, абдан пайдасы тиет. Анан айымдар мен бул тырмагым боебойт экен, тырмагы боегон айымдар жаман көрөт экен деп жаман көрүп калбагыла. Мен болгону боечумун, анан кийин боебой деле жашасаң болот турбай деген түшүнүккө келгенден кийин анан жашоом жеңилдеп калды. Жок дегенде жашоомдон бир проблема жоголду да. Тырмак жасайт элем, бойойт элем, анан ошого бүгүн өчүп калыптыр, жумушка кантип барам деген сыяктуу мындай бир беймазадан арылдым да. Финансылык тарабы эле эмес, мындай менин менталдык абалыма дагы тийгизген таасири абдан чоң болду. Анан бүгүн эмнелерди сөз кылдык? Акчаны үнөмдөө үчүн, акчаны азыраак коротуу үчүн кандай кеңештер айтылды? Жогоруда айтып берейин. Аны санаганга чейин негизи эле эгер бул айым ким, эмне болгон аял деп бир аз кызыгып аткан болсоңуз, мен өзүм 10 жылдык тажрыйбам бар. Эл аралык финансы дүйнөсүндө эмгектенем. Анан жакын арадан бери психология дүйнөсүнө кызыгып, Гарвард университетинин психология бөлүмүндө магистратурада уч жерде окуп жатам. Анан Телеграмда жабык чөйрө ачкам. Ушундай өнүгөм, өсөм, моралдык, эмоционалдык жактан жетилем деген жигердүү адамдарды топтоп бир чөйрө куруп, анан жакшы кызыктуу темаларды талкуулап турсак деген максатта. Эгер сиздин дагы мен да силердин араңарга кирем, мен да силер жасаган жумалык түз эфирлерге катышам, өзүмө пайда табам десеңиз, төмөндө шилтемесин калтырып койдум биздин чөйрөнүн, келип катышсаңыз болот. Баарыңарды арабызда көргүбүз келет. Анан кыскача бүгүн эмнелерди айттык, бир аз орусча айтканда сканировать этип бере коеюн. Ашыкча акча коротууну азайтуунун 5 жолу. Биринчи, бюджет жасап, чыгашаларыңды анализдөө. Экинчи, акча коротпойм деген айларды уюштуруу. Үчүнчү, коммуналдык төлөмдөрдү азайтуу. Төртүнчү, пайызы көп карыздарды төлөп салуу. Бешинчи, кээ бир иштерге кызмат алгандан көрө өзүң жасап көрүү. Бүгүнкү берүүбүз жакты жана жашооңузга пайда алдыңыз, анан ошол алган пайдаларды жашооңордо колдонуп баштайсыңар деген терең үмүтүм бар. Адам бактылуу болуу үчүн өзү менен, анан жакындары менен ден сак мамиле куруусу абдан маанилүү деп айтат дүйнөлүк психологдор. Бирок бул нерсеге мен дагы бир нерсени кошкум келет. Бул адам качан
жакындары өзү менен эле эмес, чөнтөгү менен да ден сак мамиле курганда бактылуу болот, жан дүйнөсү тынч болот деп ойлойм. Эми бул дүйнөдөгү азыркы абалды элестетип, ошондуктан баарыңардын жакындарыңар менен, өзүңүз менен, анан акчаңыз менен ден сак мамилеңиз болот деген үмүттөмүн. Дагы ушундай контент көргүңөр келсе, моралдык, эмоционалдык жактан жетилүү, акча менен болгон мамилени оңдойм деген маалыматтарды алгыңар келсе, биздин баракчабызга катталып, жакындарыңыз менен бөлүшүп, комментарий калтырып, жактырып койгонду унутпаңыз. Сиздин ар бир колдооңуз биздин дагы да сонун жаңы маалыматтарды чыгарып турубуз үчүн мотивация берет. Бүгүн биз менен болгонуңуз үчүн чоң рахмат.